Судьялар кеңеши жана сот адилеттиги иштери боюнча кеңеши тарабынан сот бийлигинин көз карандысыздыгын чыңдоого жана сот адилеттигинин сапатын жогорулатууга багытталган олуттуу иштер жүзөгө ашырылууда. Анын алкагында биринчи инстанциядагы соттордун судьялык кызмат орундарына талапкерлердин резерв институту киргизилди. Ишке кирген жаңы ыкма биринчи инстанциядагы соттордун судьялык бош кызмат орундарын өз убагында толуктап, жарандардын сот тутумуна болгон ишенимин арттырууга багытталат. Себеби буга чейинки талапта жаңы сотту дайындоого кеминде жарым жылга чейинки мөөнөт керектелсе, мыйзамга киргизилген өзгөртүүлөр убакытты үнөмдөөгө өбөлгө түзөт. Бизде бул эми тажрыйба тууралуу көптөн бери сөз болуп келген. Мурун мен дагы ушул кеңеште иштегем, тандоо кеңешинде иштеп жүрүп, ушул жердеги көйгөйдүн чоң маселе жараткан ошол жана конкурстардын ортосундагы вакансия болгондон кийин ал судьянын кайра ошол ордун толуктоо убактысы абдан көп убакыт алат экен да. Себеби ошол эле бир орун болобу, эки орун болобу, кээде бир орунга 50 киши бериши мүмкүн. Кээ бир акыркы конкурстарда көрүп атабыз, эки орунга 300 кишиден, 60 кишиден бергендер бар да. Анан ошонун баары чогулуп отуруп, бул көп убакыт талап кылып атат. Ошондо бир кызмат ордуна судьяны дайындоодо 4 ай, 5 ай, 6 айга чейин кетип калып атат да. Себеби бир эле судьяга бир вакантка конкурс жарыялабастан 2-3 вакансияны бир коюп туруп, анан конкурс жарыяланып жүрөт. Мурда көрсөңүздөр керек. Ошол көйгөйдү чечүү максатында именно ошого келдик да. Биринчи инстанциядагы соттордун судьялык кызмат орундарына талапкерлердин резерв институту конкурстун негизинде 4 этап менен ишке ашырылат. Ага ылайык талапкер алгач өзүнүн жеке кабинети аркылуу каттоодон өтүп, андан кийин тестирлөөдөн өтүү, жазуу жүзүндөгү тапшырмаларды аткарып, андан соң маектешүү этабына уруксат берилет. Босого балдан өткөн талапкер резервге кабыл алынып, кызматка дайындалганга чейин судьялар кеңеши тарабынан бекитилген программанын негизинде 2 ай окутулат жана жалпы юрисдикция сотторунда практикадан өтүшөт. Иштелип чыккан жаңы электрондук система судьянын бош ордуна жаңы кадрды ыкчам дайындоону камсыздап, тармактагы калыстыкты арттырат. Бул мыйзамга кирген өзгөртүүлөрдүн ишке ашыруу максатында Кыргыз Республикасынын судьялык кызмат ордуна талапкерди электрондук тандоо маалымат системасы Ачык акционердик коому Түндүк тарабынан иштелип чыккан. Бул системанын арналуусу бул Кыргыз Республикасынын судьялык кызмат ордуна талапкерлерди электрондук тандоо маалыматтык системасы судьялык кызмат ордуна талапкерлерди конкурстук тандоо процессинин бардык этаптарын автоматташтыруу максатында түзүлгөн. Системанын негизги милдеттери болуп төмөнкүлөр саналат. Конкурстук тандоо жол жоболорунун ачыктыгын жана айкындуулугун камсыз кылуу, үчүнчү жактардын кийлигишүүсүн болтурбоо аркылуу талапкерлерди объективдүү тандоону камсыз кылуу, коррупциялык тобокелчиликтерди минималдаштыруу, убакыттык жана финансылык чыгымдарды кыскартуу, сот адилеттик иштери боюнча кеңештин натыйжалуулугун жогорулатуу. Ошондой эле тартип комиссиясына келип түшкөн ар бир арыз өз убагында каралып жооп берилет. Алсак ушул жылдын 6 айында жалпы 600 арыз келип түшсө, анын 400дөйү кайтарылган. Буга тартип комиссиясынын ыйгарым укуктарына кирбеген арыздар жана сот актыларына карата даттануулар болгону себеп. Ар бир кайрылууга жооп беребиз. Ошол жерде түшүндүрөбүз. Бизге кайрылган болбойт, могу жака кайрылгыла, момундай эме менен кайрылгыла деп. Эми алар биздин жооп алып, анан тияка кайрылганча уже кассацияга же апелляцияга арыз берүүгө мөөнөттөрүн өткөрүп жиберет. И уже аяка мөөнөтүн өткөрүп жиберип кайрылгандан кийин, соответственно, им возвращают, потому что нет уважительных причин для восстановления срока на подачу кассационной или апелляционной жалобы. Судьянын ар бир чечими адамдын тагдырына таасир бергендиктен соттордун кызматтык ишмердүүлүгүнүн сапаты кесиптик баалоо боюнча комиссия тарабынан текшерилип турат. Кесиптик баалоо соттордун ишмердүүлүгүнүн натыйжалуулугун жогорулатып, сот адилеттигин жүзөгө ашыруунун сапатын жакшыртуу жана коомчулуктун сот тутумуна болгон ишенимин бекемдейт. Андыктан кесиптик баалоо сот тутумунда кадрдык чечимдерди кабыл алууда, судьяларды ротациялоодо жана соттордун төрага орун басарларын кызмат орундарына дайындоодо эске алынат. Ар бир судья, жергиликтүү соттун судьясы 4 жыл сайын ошол комиссиядан өтүп, өзүнүн ишмердүүлүгүнүн сапатын көргөзүп өтүш керек. 4 жыл сайын. Бул кесиптик баалоону ким өткөзөт? Сот кеңешинин алдындагы түзүлгөн атайын комиссия. Кесиптик баалоо боюнча. Анын ичинде 7 судья кирет,
үчөө сот судьяларынын кеңешинин мүчөлөрү, 4-өө тажрыйбасы 5 жылдыктан кем эмес судьялар киришет. Анан эми ким ошо кесиптик баалоодон ким өтпөйт? Жогорку соттун судьялары, конституциялык соттун судьялары өтүшпөйт. Ал эми адистер талапкерлердин резервин түзүү сот тутумунун кадрдык потенциалын чыңдап, бош судьялык кызмат орундарына ыкчам дайындоодо калыстык менен ишке ашырылаарын белгилешет.